Процедурный, кечиресиз. Кечиресиз. Рахмат. Төртүнчү микрофон, процедурный, кечиресиз. Урматтуу Дастан Арсызбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу келген коноктор! Эми чынын айтканда, премьер министрди 17 киши сүйлөдү, 17си тең мактап эле атат да, сөз кайталанып баратат. Колдон келсе, дагы бир түшкө чейин сүйлөп бүтүрүп, анан буларды иштегенге жиберели да. Коронавирус бүгүн 10 кишиге азыраак чыгыптыр. Кубатбек Айылчиевич барып, ошол жагы менен заниматься этсин, иштесин да булар. Мүмкүн болсо, могу жердеги депутаттардын баары келип айтып коюңузчу сиз деп бир топтор суранды. Сиз голосование коюп, обедке чейин сүйлөп бүтүрөлү дагы, калган ишти булар кетирип, анан өзү эле законопроекттер көп, азыр бүтпөй атат, элди касканактап жүрөт. Мүмкүнчүлүк болсо, урматтуу депутаттар, ушуну көңүл буруп койсоңор, голосование коюп карап көрүңүзчү. Рахмат. Урматтуу депутаттар, сунуш келип түшүп атат. Депутат Жолдошбаев Камчыбек саат 1ге чейин иштеп, 1ге чейин суроо жооптор болсун, анан кийин 1де өкмөттү добушка коюп бериңиз деп. Азыр беремин, азыр беремин. Ошондуктан биринчи сунуш келип түштү. Урматтуу депутаттар, мен азыр ошол сунушту добушка коем, даяр турсаңыздар. Биринчи микрофон. Урматтуу кесиптештер, ушундайды токтотпойку да сурангандан. Камчыбек байке, сизден ким суранды, айтып коюңузчу аты жөнүн. Кышында бир жолу уят кылдыңыз, Жогорку Кеңештин баарынчы, балдар үшүп атып кетет депчи. Эми эмне, балдарыңыз ысып атабы кетейин дегенде? Эми мактагандар сүйлөсө, сындай тургандарга да сөз бергиле да. Качанга чейин ушу Абылгазиевди кошомат кылып жүрүп кетирдиңер го. Ким айтты? Айтсын өздөрү, алардын тили болсо. Сизден суранган жок. Токтотуңуз кошомат кылганды. Картайганды ушу калыс сөзүңүздү айтпай, алыс сөзүңүздү айтпай. Токтотуңуз болду. Рахмат. Добушка коюп. Этият болуңуздар, сабырдуу болуңуздар, урматтуу депутаттар.